Зына кедейликке алып барат. Эмне үчүн биз жашообузда берекесиздик, кедейлик, эч бир жетишпездик болуп жатат? Булардын баардыгы зынанын кесепети. Кээ бирки адам айтышы мүмкүн: «Мен зына кылган жокмун го». Ооба, сиз зынанын чоңун кылган жоксуз, бирок зынанын кичинекей амалдарын сиз менен биз кылып атпайбызбы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Хурайра радиаллаху анху риwаятында мынтип айтат: Кала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам: «Куллу айнин бакиятун яумал кыяма». Кыямат күнүндө ар бир көз ыйлайт. Ар бир көз кыямат күнүндө ыйлайт. Илля айнун гаддат ан махаримилlah. Алланын арам кылган нерселеринен көзүнү тыйган инсандын көзү кыяматта ыйлабайт. Бир көз бар, Алланын арам кылган нерселеринен көзүн сактаган инсандардын көзү кыяматта ыйлабайт. Айнун сахарат фи сабилиллах. Экинчи көз бар, Алланын жолунда көзү ойго турган инсандардын көзү ыйлабайт. Чек арада турган, өзүнүн мекенин, мамлекетин коргогон инсандардын көзү ыйлабайт. Ва хаража минха мислу раси зубаб мин хашиятилlah. Жана үчүнчү көз бар. Алладан чын жүрөктөн коркуп, көзүнөн чымындын башынын өлчөмүнчө көзүнөн жаш чыккан инсандардын да кыямат күнүндө көзү ыйлабайт.